өздері баяғында ермен қайнат отады, же болсаң баяғы неменін апарат сүт деп қойды бізде. Ошоны иригенден кейін сүттің сарысы болады ғой. Ошоға 10 литрге 2 пачка аспирин талқылап тұрып, ошоны қосып, ошомен шашып атышады. Кішіне қайтарып отады, бірақ до конца емесін әлек те. Көбінше бұны ошо түйімінен алып салып отады. Чоң болуп кеткенде мойын бербей, ал түшүндүрүп калганы жакка берет экен. Бир жыл кысына, бир жыл кысына этпейм. Улакбай аке, бизге бизде сиздерге суроолор эле. Биыл баарды айтыпсыңар болсо, көрсөтө. Мен кишине дагы айтып берейин, бөлүшүп болгондо жанагача убакыты жок болмой. Тур, аянда берсе суроо. Қосамыз айтып отырсыз. Жаңағы эмени сиз бар өндүрдүңүз. Бирок эми ошо бир түп алмага канча 5 кел бергенбизчи? Сопиго канчадан 5 кел ошону айтып бер. Аны Болотбай келин өзүнчө канча? Жок, азыр мында кишиге тарап барганда айтат. Аткен азыр тиги гарантийный фондунда окуса болчу. Анан кишине да келип отурат. Анан мына артында жана айтып кетпедиңби? Бизде жер көп деп. Жер чини менен аябай жок. Анан ушу бакка кичине башка өзүмдүккө караганда сууну азыраак беребиз деп мен 25 гектар жерди тосуп элестет 25 гектар суу барбаган жерге тосуп ошо жердин 12 гектар жерин абрикос тиккен 12 гектар нарын барын эле буятта ооба ошол нарын барын анан ошол абрикостун бир примерно азыр бир 80% өсүп турат кудай кааласа ушу быйыл түшүм берет деген ойдобуз эми кошкорду мынакей кошкорду жана айтып атасың кошкор башка жерге караганда сыймыктанып коюшубуз керек күн тийбеген күн болбойт баатырлар туурабы азыр нарынга барсаң күн жок чүйгө барсаң күн жок көлдүн тияклашына барсаң күн жок кошкордо күн тийбеген күн болбойт бул бир чоң касиет ооба анан күн тийген жер дайым жылуу болот азыр жанагы глубина замерзания деп коет кээ бирөө 50 сантиметр кылды кээ бирөө 70 сантиметр кылды ар кандай айтып атпайбы бизде бир ашып кетсе бир өсүр 40-50 сантиметрден ашык мындай эме болбойт болбойт тоң түшпөйт мен өзүм курулушчумун аны жакшы билем анан 1 метр деген кошкордо эч качан болбойт нарынга барып көргүлө айырма көп 20 градус суукта турушат биз кечке чыксаң азыр +1 градус анан бул өзү аябай чоң касиет анан кокон гилас жөнүндө сөз кылып атпайбызбы кокон гиластан 5 түп тиккен 5 тон күндө түшүм берип атат мындан башка эмени тиккен тиги жаңгак тиккен кошкордо жаңгак жок жаңгак тиккен 2 түп жаңгак тиккен өсүп атат бирок түшүм бере элек анан мындай кылып карап отурсаң кошкордо өспөгөн жер жемиш жок экен баары өсөт экен анан жанагы эмени айтып атпайсызбы тиги карагатты илгери академияны аука барганан кийин ошол жерде бир эмеси бар экен питомни бар экен карагат сурасаң бербей коюшту көчөтүп сен нарындыксың сен муну алып барып өлтүрөсүң тиккен күндө да мөмөсүн жебейсиң анан болбой анан ырсаланыганан кийин бир 20-30 ошо көчөтүн алып келген анан көчөтүн алып келип баягы ырсаланган жаныманан кийин баягын өстүрдү өстүрсөм кызык карагаттын ичинде данеги жок экен карагаттын ичинде калированный го калированный ушундай бир сорт чыгарышыптыр биздин эле академияда анан мына ошол карагаттан бар эми бул варенье жасаганга аябай жакшы экен жанагы варениени чайнайсың да чайнаганда майда сөөктөр канат го тигинде ошол баягы неприятный тигинде болсо сөөк жок мына карагатты